Эфирде өлкөдөгү тартип бузган жарандардын иш аракеттерин жана мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ кайгул программасы. Студияда мен Каныбек Асанкарый, саламатсыздарбы? Өткөн апта биздин чыгармачыл топ жарандык активдүүлүккө күбө болду. Борбор калаабыздын тургундарынын бири тартип сакчылар көңүл бургусу келбеген. Тартип бузган айдоочуну өзү кармап, жол күзөтчүлөрүнүн колуна тапшырып берди. Бирок окуя муну менен чектелип калбай, жаңы кодекстин дагы бир кыйшык жерине туш болдук. Спирт ичимдигин ичкен айдоочуга эми кантип чара көрүшөт? Биздин кезектеги сюжетте. 15 saat 8'lerde Moskovskiy көчөсүнөн Молодая гвардияга бурулуп атканда ВАЗ 2107 маркасындагы машинаны көрүп, аварийкада күйүп турганын, жардам керекпи деп ойлоп жанына барсам, водитель менен сүйлөшкөндө мас абалында экенин түшүнүп, байкеге жардам берейин, байке үйгө такси менен кете бербейсизби дегенге макул болбой, мен өзүм эле билем деп койгондон кийин анан мен телефонду алып такси чакырайын деп аракетке кылып машинага барганга чейин ошол водитель айдап качканга аракет кылды. Бекбол Сапарбеков жолдо турган унааны көрүп, жардам керекпи деп алгач токтоп басып барган. Бирок унаа оң болуп, айдоочусу спирт ичимдигин ичип алганына күбө болот. Мындай абалда калтырбайын деп анан такси кызматын чакырып салып, үйүн көздөй жөнөтөйүн дегенде кызматтык унаанын айдоочусу качып кетүүгө умтулат. Милицию позвонил, сказали, сейчас наряд отправим. Он в данный момент тогда стоял Молодая гвардия, Москов-то. Сейчас катается по городу, а милиция наша. Звоню, они скидывают трубку. Амандыкта үйүнө кетирейин деген Бекболотту укпай, спирт ичимдигин ичип алган айдоочу унаасын айдап кетип калат. Бекболот аркасынан ээрчи отуруп, анан кайра токтогон учурда жанына басып барып, унаасын айдатпаганга аракет кылат. Байке, неге айдап атасыз? Массыз го? Неге айдап атасыз дейм? Айдадыңыз го, жакта жолукпадык керек, Молодой гвардия, Московскийден. Бияка келип туруп калдыңыз го. Иә. Байке, болбойт да бул, мас болуп атпайсызбы сиз? Иә. Болбойт байке бул. Айдап атасыз, келет бирөө. Бекболоттун бул өтүнүчүн спирт ичимдигин ичип алган айдоочу кайра четке агып айдап кетет. Ана шаар тургуну буга чейин дагы 102-ге чалып жооп ала албагандыктан кайра чалып кабарлайт. Экинчилери азыр экипаж жөнөтөбүз деп бир топко чейин же эч кимисин жөнөтпөй, же келет деген тартип сакчылары күбө балага чалбай коет. Ал эми кырсыктап кетпесин деген бала аркасынан ээрчип баратып, анан Лев Толстой көчөсүнөн кызматта жүргөн жол күзөтчүлөрүнө жолугат. Льва Толстого менен правданын мосттун үстүндө май кызматкери туруптур. Токтоп, ушундай машинада, ушундай мас киши кетип бартат, артынан кууп бартам, жардам бериңиз. Артынан токтотуп кууйлуу десем, менде маршрут өтөт азыр, кортеж. Мен жолду жаап атам, мен бош эмесмин деп койду. Менин сөздөрүмдү укпай, азыр кое тур, мен маршрут өткөзөйүн, анан гана деп койду. Мен номерин айтып, ушундай мас деп айтсам деле, азыр маршрутты өткөзөйүн деп маршрутту, кортежди өткөздү. Андан кийин анан гос номерин айтсам, жазып алды баракчасына. Андан кийин рациядан вроде берип аткандай болду, бирок мен болсо аны күтпөй эле артынан кууп, Льва Толстого, Якова кайсы көчө болуп калды бул? Панфилова, ошо Лагвиненкада. Лагвиненко көчөсүнө бурулуп токтоп турган жеринен көрүп, артынан фарамды өчүрүп акырын келип токтодум. Машинадан түшүп, ары бери басты. Ошол кезде 102-ге чалсам, эч реакция болгон жок, анткени деген май кызматкерлери менен байланышып атабыз. Каякта турасыздар деп эле койду. Бир маалдан башка бир номер чалып, каякта турасыздар деп сурады. Ушул жерде турабыз, азыр артында турамын десем, сен кармап турасыңбы деди. Жок, артынан жөнүнө ээрчип турам десем, азыр туруп турабыз, келебиз деди. Мен 102-ге чалганым деген саат 8-тен 14 мүнөт өткөндө чалыптырмын, Молодая гвардия, Московскийден. Бирок мен ал жерде турганыбыздан кийин кайра качып, башка көчөгө кирип, токтоп турган жеринен кармадык, телевидение менен чогуу. Ошондон кийин гана сотрудниктер болсо 1 сааттан өтүп гана келди.
Бекболот жүзеки кызматына чалып, алардан жардам көрбөй, анан жолдон жол күзөтчүсүнө жолугуп, анысы дагы азыр чоңдор өтөт. Алардын коопсуздугун карап турушум керек деп маани бербей, айласы кетип, анан биздин чыгармачыл топко да кабарлайт. Биз аталган дарек боюнча барганыбызда спирт ичимдигин ичип алган айдоочуну тар жолдо кетип баратканын жана анын аркасынан Бекболот баратканына күбө болдук. Тили алгысы келбеген айдоочуну анан Бекболот алдынан жөө чыгып, тозуп, унаадан түшүп берүүнү өтүнөт. Çalsalar jana çalıptan ekипажга чалбайсыңар. Байке эмнеге ичип алай деп чыгып баштадыңыздар? Эми айдап жүрөм, эмне аламын тиякта. Жетер байтап көзөйгө. Эми талып барабычымы? Машинаңыз гос номер экен, эмне каякта, эмненин машинасы? Бул деген эми бул өзүм эле баштайм эми. Дежурный? Эмне каяктыкы? Иә. Министерство эмелике. Кайсы? Эмелике. Эми эмне артынан кууптар беле кетемин. Эмне машина каяктыкы дедиңиз? Өзүм келе бул эми. Жок, машинаңыз тиги мамлекеттик номер болот атпайбы? Тиги служебный номер болот атпайбы? Ошо каяктыкы? Гөлдүк бул эми. Гөлдүк эмес, Бишкектики болуп турат го. Бишкектик отурат. Эмне машина каяка тиешелүү? 106 кантер басына. Иә. 106 кантер басына. Дыйкан чарбасыбы? Мынтип активдүү жаранды мындай көрүнүшкө кайдыгер карабагандан балким бир кырсыктын алды алынды. Айдоочунун жолун тороп, унаасынан түшүрүп, улам бир сааттан бери келе албай жаткан тартип сакчыларга чалып жатты. Бирок булардын чоңдору өтүп бүтпөй жатышты, эми башка экипаж жөнөтөбүз деп чыгышты. Кандай дейсиз? Башканы көрөбүз дедим, мен маршрут өткөзө турган болсом кайра. Мен эмне кылыш керекмин азыр? Дежуркага айтып койдум азыр. Кайрадан салам азыр. Телевидение келбеди байке? Телевидение келди. Ооба да. Болду азыр, салам. Азыр чалам деген жол күзөтчүлөр ошол бойдон чалышкан жок. Кызматтык номуру бар унаанын спирт ичимдигин ичип алган айдоочусун көчөгө чыгарып алып, кармап тура берип тажап, анан жүзеки кызматына кайра чалдык. Бул ирет алар алгысы да келбей, жөн гана жардам сурап чалып жаткан баланын чакыруусун өчүрүп коюшту. Алло. Сбрасывают. Акыры көптөн күттүргөн жол күзөтчүлөр да келишти. Бекболот учурашып, алардын колуна айдоочуну тапшырып берди. Айтмакчы, буга чейин дыйкан чарбачылыкка тиешелүү деп жаткан уна анан шаардык саламаттыкты сактоо башкармалыгына тиешелүү экенин мойнуна алды. Машина каяктыкы? Я. Каяктыкы? Городовтука. Городов. Городоров. Изров. Месяцкий трое, а? Машина. Ким? Механиктер бар? Ким машина? Ким тартасыз? Мен дегенден 10-чу поликлиника тарттым. Я. 10-чу поликлиника. Поликлиника? Аяқта ешкім жоқ та азыр? Ешкім жоқ. Машина ким айдап кетті алчы бар? Ким бар? Механик телефон бербейт. Ешкімесі жоқ. Механик бар да телефон бербейт. 10-чу поликлиниканын эмеси бар. Айдын деген. Жанында өздүгүн тастыктоочу документтери да жок экен. Тактап айтсак, айдоочу өзү жок деп айтып, баары тең мындан ары спирт ичимдигин ичип ичпегендигин текшерүү үчүн наркологияга келишти. Айтсак, текшерүүнүн жыйынтыгы түтүкчө үйлөө тыкмасы менен бат эле чыгарылды. Колдоруңузду сунуңуз, астыңызды, астыга сунуңуз. Көздү жумуп туруп, ол сүймөйүңүздүн учу менен мурдуңуздун учун даставай мындай көздү жумуп туруп болуш керек. Эми сол жактан эле көздү жумуп. Канча иштиңиз аракта? Канча иштиңиz? Иә. Канча иштиңиz?
Спирт ичимдигин ичкендигин дагы мойнуна алган айдоочу Бишкек шаарындагы 13 поликлиникасынын жетекчисин ташыйт экен. Эң кызыгы мынтип текшерүүлөрдөн өтүп берип жатканы менен өздүгүн тастыктоочу же документтерин көрсөтпөй же унаасын айдап кетүүгө соо кишисин чакырбай отуруп алды. Эсиңерге салсак, жаңы жылдан бери иштеп жаткан кодекске ылайык мынтип мас абалда кармалса дагы унаасын айыпына токтотуучу жайына камабай, соо кишисин чакырып тапшырып бериши керек. Андыктан тартип сакчылар бул жактан протокол толтуруп жатып, бул байкенин телефонунан тааныштарын номерларын алып, аларга чалып, унаны алып кет деп суранып жатышты. Жок, бул машинесинчи. Ай салкында бай чеңизби? Ал көлдөм. Көлдөбү. Айдарчы? Айдар деген ал неме тиги. Жакта текши Айдын поликлиника деген. Өчүү экен байке. Өчүп келген. Алибек дегенчи? Алибек деген ал деген алда көлдө. Акын? Алда көлдө. Эмне себебин айтып отур эмне себеп? Машинаңызды бир айдап кетиш керек. Жок, айдап эле камап салсаңар эмне болот? Болбойт ал, мыйзамда жок азыр. Жаңы мыйзам боюнча, жаңы кодекс боюнча машина камалбайт. Правасы бар, соо киши келип айдап кетет. Анда эмесе мен үйгө чейин айдап барып эмете албайсыңар. Жок. Сиздин бирөөңүз келип туугандарыңызданбы же кесиптештериңизден бирөө келиш керек. Анан эмесе мен тиги телевизорго тартты. Ооба. Эртең менен көрөсүңөр. Эртең эмес, бир жумадан кийин. Бир жумадан. Анан деген бул машина эмнеге айдап кетиш керек? Бул мамлекеттик машина. Бул мамлекеттик машина сизге служебный катары берилди беле? Берилген эмес. Бул деген мамлекет мен чыгып бератам. Мен деген жумуш бүгүн 5-күндөн бүткөн саат 5-те чыгып берсем артынан кууп кеткеңиз керек. Жок, сиз ошол жакта иштейсиз да, айдоочу болуп, Ооба. Анан бул машина сизге бекитилген да? Бекитилген. Ошо сиздин айдап жүргөн служебный машинаңыз болуп атпайбы? Анан ошо бирөөнө келип Менин служебный эмес, менин директордун служебный. Директоруңуздун. Директоруңуз каякта? Директордун деген үйүндө. Чалып аттым беле. Биякта айдоочуңар бар туруп, атыңыз ким эле байке? Бактыгул. Ким? Бактыгул. Бактыгул байке мас болуп түшүп калып, анан бир соо кишини жиберсеңер жакшы болот эле да, биякта машинени айдап кеткеничи. Азыр машинени стоянкага койбойбуз да, анан соо киши керек да, ошто машинени айдап кеткенге. Мынтип 13 эмкананын жетекчисине чейин телефон чалышып, тартипти түшүндүрүп, унааны алып кетүүнү өтүнүштү. Бирок анысы эч кимисин жөнөтпөй. Анкара көчөсүндө жайгашкан саламаттыкты сактоо департаментинин унаа токтотуучу жайына жеткирип коюуну өтүндү. Бул жактан анан айдоочунун аркасынан жүрүп, кармап берген активдүү жарандын түшүнүк катын алышып, протокол толтуруп бүтүп, жолго чыкмай болушту. Айта кетсек, протокол толтуруп жаткан инспектор буга чейин Бекболот айткан Лев Толстой көчөсүндө чоңдорду өткөрүп жатам деп бул айдоочунун аркасынан түшпөй койгон кызмат экен. Протокол түзүп, документтерин көрсөтүп аткан кезинде штраф стоянкага келди. Ошол как раз протоколду толтуруп, ошол мас киши менен сүйлөшөттү. Ошол майы кызматкерлер көрсө карточду өткөзүп бүткөндөн кийин анан шашпай биз уже штраф стоянкага кармап бүт баарын уже тактагандан кийин анан келип протоколун түзүп койду да. Ал гана эмес, бул инспектордун айтымында бул айдоочуга кызматтык унаасын башкарып жүргөнүнө карабастан, юридикалык жак катары эмес, физикалык жак катары айыпка тартылат. Физический лицке эле Жок, госоргандар кирбей, юридический. Госоргандар кирбейт. Эмне бул антинародный эме болуп калган го да кодекс. Ошо. Карабайсыз, мен элементтерди машинасына Алым пул деген билесиңби? Ошо 35-нчи. Разобраться. УВД кирет экен, мисалы, общий. Мен начать айтсам, мен юридический лицом получается, мен ОСО да. ОСО болсо юридический лицо. Мага 55 000 штраф салмак, а госорган бир чиновник кармалса 17 000 болду. Физикалык жак катары айыпка тартылат дегенине карабастан, айдоочу өзү бир тыйынын дагы төлөбөйм деп убадылап жатты. Пикиринде бул айыпты поликлиника, башкача айтканда мамлекеттин казынасынан төлөнөт имиш. Ал эми казына албетте бул биздин, сиздин, баардыгыбыздын салыктарыбыздан чогулган акча. Тартып койчу, мен бир сомдо төлөбөйм. Неге? Билбейм эмнеге. Жок, сиз ичип алып айдасаңыз анан кантип? Бир сомдо төлөбөйм. А ким төлөйт? Анткени мен ГАИ сайыныма караганда мен бир сомдо төлөбөйм. А ким төлөйт? Иә, Ким төлөйт ал айыпты? өзүм билбейм. Кантса да мынтип талашып тартышып отуруп, кагаздар толтурулуп бүттү. Андан соң унаасын алып кеткенге айдоочу киши чакырбайм деп отуруп алгандыктан, буга чейин поликлиника жетекчиси айткан унаа токтотуучу жайына бармай болушту. Кимбай жубайт экен. Ана.
Ой, yok onu. Sizlerdi girgiz alma. Mo jakka bu jakka tuttuk. Men erten жооп берем да мында. Girmedi, emniyeti bir yakka gire ödüldü. Bu sen bir çislit etmeyeceksin de bizge. Abi bir anda bunda koydum. Koydurmayız bana. Bana Abi aytasın da. girmedim bir yakka. Girgizbeyim ben. Akımda o jakka. Mo жерге koygular. Kayak başladı belki. Ministersi var. Министр бизге карабайт. Булар көтөргөн. Bular kimge karaydı? Мен ошо политиктан өзүнө карайт. Булар ошолор жооп берет. Ошо 13 жооп берет буларга. Buların jana nesi var mı jana? Karaga başkan karaganlar var mı jana? Hayır eski evlerde maçtan karakan emin. Yok, sizin üstünüzde maçlarını belirgen kişiler. Ay toplanca ayı da diken hemen vermedim. Sen motor koy maçtan. Хорошо, maçlarını belirgen koyalım belki. Kulüştü sizge öyle. Aydatmanızı. Aydatma eğer de maçta ertem bile bir de maç olup kesse cevap veresin. Biraz psikolojisini alıp kalın. Okşol ayda bir kimisi kol. Stayınca toktotkunga olboyt. Жаңы мыйзам менен belki. Жаңы мыйзам. Ошого бияка алып келип берип атат. Сиздердин базага карайт дегенден бияка алып келип Бишкек шаардык саламаттыкты сактоо департаментинин автобазасы унааны албай издешти. Айтымдарында ал поликлиниканын өзүнүн балансына өткөрүп беришкен соң кайра кабыл алышпайт. Жарым сааттык мындай кайым айтышуудан кийин анан мыйзам чегиндеби же кандай унааны кайра айыпына токтотуучу жайына жеткирип камашты. Бул окуядан жыйынтыктарды чыгарсак, кайрадан улам жараксыз болуп табылган жаңы кодекстин беренелерине такалабыз. Айтсак, мас абалда унааңды башкарсаң дагы унаң камалбай, соо киши айдап кетет дегени. Бул учурда айдоочу эч кимди чакыргысы келбей, унааны каяка жеткирерин билбеген тартип сакчылар бул жол менен 2 саат жүрүп, анан өздөрүнүн айыпына токтотуучу жайына камашты. Экинчиси, инспектордун бири айткандай, мамлекеттик кызматтар юридикалык жак болушпайт деп арзан айыбын таккандар. Жана кодекске тиешеси болбосо дагы ички тартиптин чоңдорду жыргатып, элге залакасын тийгизгендери. Акыркысы туурасында тактап айтсак, чоңдорду өткөрөт элем деп мас айдоочуну кой берип койгондору. Буга улай негизиле 102 кызматынын куруу сөз менен убадалары. Кээде жада калса телефон албай өчүрүп койгондору. Биз бул окуяны ушул бойдон калтырып койбой, жок дегенде инспектор айткан айыптарды тактайлы деп жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгына кайрылдык. Мамлекеттик кызмат кантип юридикалык жак эмес, же биз адашып калдыкпы деп сурап көрдүк. Бұл административдік чара көрүү бөлүмүнө өткөрүлүп берилиптир. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын Бузуулар кодексинин 228 беренесинин негизинде бул айдоочу унаа мамлекеттик унаа болгондуктан ушул административдик чара көрүү бөлүмүнүн кызматкерлеринин маалыматына карата ушул юридикалык жактан айып салынат. Иши кылып бул айдоочуга юридикалык айып тагылыптыр. Ал эми негизи бул маселени талкуулап көрсө, юридикалык жак менен физикалык жакты жол күзөтчүлөрү мүлкүнө карап тактаганда айдап баратып тартип бузган унаасына карап гана чыгарышат экен. Мисалга, министрлерибиздин бири мас абалда жеке унаасын башкарып жүрүп колго түштө 55 000 сомдун ордуна 17 000 сом төлөп кутулат имиш. Ал эми катардагы жаран юридикалык жакта иштеп, мисалга жеке чакан бизнес дейли, мас абалда кызматтык унаасы менен түштө сөзсүз 55 000 сомдук айыпка жыгылат имиш. Жеке унаа менен башкарып келе жатканда, мисалы үчүн бир мамлекеттик кызматта иштеген адам жеке унаа менен башкарып келатып, эгерде ал өзүнүн мамлекеттик кызматта иштегенин тастыктабаса, бул баягы жөнөкөй жаран катары эле, жалпы жарандар катары эле чаралар көрүлөт. Өзү айтыш керек, мен баланча жерде иштейм. Удостоверениясын көрсөтүшү мүмкүн, же болбосо ушундай неме болуп калса, тастыкталса, протоколго жазылса, ошондо юридикалык жактан. Мындай неме боло турган болсо, ал кантип анын тиги немеде министерстводо иштейт же биякта же тиякта иштейт деп ким билсин аны. Жаңы кодекстин күлкүнү келтирген мындай жагдайларына күндө күбө болуп келебиз. Карап отурсаң, ар бир беренесинде чоң жылчык бардай, жана бардыгы эле тонировка сүйүүчүлөрүнө, унаасын каматкысы келбегендерге арналгандай. Бул жагдайлар коомчулукта катуу талкууга алынган соң, айласыздан кодекстин авторлору жана аны кабыл алган эл өкүлдөрү кайра калыбына келтирүүнү чечишкендей. Тилек Которовдун айтымында, жаңы кодекске жаңы өзгөртүүлөр кирип, учурда тартиптер кайра өзгөрүүдө. Мисалы үчүн ошол эле 128 беренеде мурун баягы эгер унаа башкарып келаткан жаран мас абалда болуп, бирок
атайын медициналык кароодон өтүүдөн баш тарта турган болсо, ага 5500 сом деп көрсөтүлгөн. Буну баягы азыркы учурда жанакы биринчи бөлүгүндөгүдөй 17500 сомго бирдей кылып, андан тышкары жанакы ошол эле унаалардын баягы номуру жок же болбосо башка номурду салып алган унааларды башкаруу боюнча же болбосо жанакы унааларга номурларын ар кандай түрлөр менен жаап алып башкарган айдоочуларга чара көрүү боюнча жана башка көптөгөн өзгөртүүлөр киргизилген. Ошондой эле жанакы юридикалык жарандар, юридикалыктар жана физический лица дегендей ошол экилерди баягы мастан бөлөгүн ушул негизи физический лицого айыптарын теңдеди. Мурун 19-главада Бузулар кодексинен караңгылатылган терезелерди унаалар башкарган айдоочуларга чара көрүүнү транспорт жана жолдор министрлигине берилсе, азыркы учурда биздин сунуш менен ал кайра ички иштер органдарына өткөрүлүп берилди. Ошондой эле баягы эл оозунда алынып келген жанакы ылдамдык боюнча беренеде баягы бир 20 чакырымга чейин өйдө айдоого мүмкүнчүлүк берилип калган, ал жер оңдолду. Ушундай көптөгөн жерлер оңдоп түзөөлөр жүргүзүлдү. Албетте бир канча жыл жазылып, анан сенсация болуп ишке берилген чийки кодексти кайра оңдоп түзөө иштери жакшы көрүнүш. Болгону миллиондор жумшалган каражаттары көңүлдү оорутат. Кантсе да бул өзгөртүүлөр кирген соң дагы жаңы жагдайлар сыртка чыгып, кайра оңдоп отурушпаса болду деген ниет бар. Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери уурулукка шектүүнү изи суу электе колго түшүрүштү. Чөнтөк телефон уурдап бараткан жеринен шектүүнү базардын тегерегинде иш алып барып жүргөн тартип сакчылар байкап калып, ошол замат кармашкан. Шектүүнү милиция бөлүмүнө жеткирген жерине биздин чыгармачыл топтогу күбө болду. Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери бир канча уурулукка шектүү жаранды колго түшүрүштү. 21 февраль күнү аталган райондун номер 1 шаардык милиция бөлүмүнүн кызматкерлери Ош базарында иш алып баруу учурунда чөнтөк телефонун уурдап качып бараткан шектүүнү көрүп, ошол замат аркасынан түшүп колго түшүрүшкөн. Биздин чыгармачыл топ шектүүнү шаардык милиция бөлүмүнө киргизип бараткан жеринен жолуга алды. Эмне кармалды? Уурдап? Кайерден? Ош базардан. Ош базардан? Не уурдадың? Телефон. Телефон? Кантип уурдадың? Чөнтөгүнөн. Чөнтөгүнөн эле? Өзүң актан болосуң? Соклуктан. Соклуктан? Канчадасың? 35. Орда соттолдуңбу? Ооба. Үртөгөн аты ким эле? Асан. Асан Үсөнүн да. Канча? Көптөн бери уурдачумбу? Burada emetçimin abi toxtatıyla oldu. Az mas bağlı kişine. Ya. Kişine hiç alıp hazır emet. Özünüz жалгыз уурдадыңызбы? Tamam. Же жаныңызда бирөө бар беле? Çok жалгыз. Телефон кайда? Милиция бар алган. 45'te. Сизде каяктан бир машина эмне болду? Ош базардан ошо уурдап аткан. Уурдап аткан жериңизде барбы? Шектүүнү мындан ары тартип сакчылар Ленин райондук ички иштер башкармалыгына жеткиришти. Ал эми учурда белгилүү болгондой, иликтөө иштери учурунда деп сот 2 айга убактылуу камакка алуу чечимин чыгарган. Өткөн аптадагы чыгарылышыбызда маалымдалган окуяга кошумча. Эсиңиздерге салсак, мектеп окуучусун сүзүп өмүрүн алган тартип сакчынын унаасын Борбор калабызда көргөн күбөлөр. Бул киши жазасын албай жүрөбү деген шек жаратышкан. Кененирээк биздин сюжетте. Могу Ауди Зарядан, по-моему, кызды сүзүп 4 жаштагы өлтүргөн болуш керек.
Өткөн аптадагы чыгарылыштарыбызда кабарлаган бул унаа туурасында коомчулук талкуу жаратып, мектеп окуучусун сүзүп өлтүргөн киши унаасын кантип тез арада чыгарып алды деген суроолор жаралган. Өз учурунда маалыматы бар тийиштүү кызматтар жооп бере албай, бүгүн окуянын чоо жайы белгилүү болууда. Бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын жоруктарды жана кылмыштарды каттоо бирдиктүү реестрине катталып, 297 беренеси негизинде сотко чейиндирүүчү иштери башталган. Айдоочу убактылуу кармоочу жайына камакка алынган. 31 январь күнү ушу айдоочунун үстүнөн башка коргоо чарасын кароо убагында, сот отуруму убагында ошо жабырлануучу тарабынан арыз менен кайрылган. Жабырлануучу тарап менен ошо айдоочунун туугандары тарабынан эч кандай претензиясы жок экенин билдирип, жана от поддержания частного и частно-публичного обвинение отказывается деп арыз менен кайрылган. Бул арыз кылмыш ишине тиркелген. 2 февраль күнү ошо жабырлануучу тарап жана ошо айдоочунун туугандар тарабынан медиатордун жардамы менен келишим түзүлүп, ошонун негизинде өтүнүч келтирилген. Подозреваемыйдын жактоочусу тарабынан келишим негизинде жана ошо арыздын негизинде кылмыш ишин кыскартып берүүнү суранышкан. Ошонун негизинде кылмыш иши кыскарып, айдоочу камактан бошотулган. Андан сырткары айдоочунун үстүнө ошо бузуулар кодекстин негизинде чара көрүү үчүн ошо жөнөтүлгөн административный порядке. Азыркы маалда бул машина арестке коюлган болчу. Азыркы маалда ошо соттун чечими менен машина 12 февраль күнү болжол менен саат 12:40 чамасында ошо айып коюучу унаа жайдан чыгарылып кеткен. Белгилүү болгондой, чындап эле бардык кызматтар бул адам өмүрүн алган окуянын чоо жайын өтө чоң ылдамдык менен ишке ашырышып, маркумдун жакындарынын дооматыбыз жок деген кайрылуусунун негизинде ишти жабышкан экен. Ал эми бул окуянын күнөөкөрү болгон милиция кызматкери учурда жумуштан четтетилгени айтылууда. Эскерте кетсем, ушул сыяктуу окуяларга жана башка мыйзам бузуу фактыларына күбө болсоңуздар, анда төмөндөгү номерге чалып же WhatsApp аркылуу баардык фото, видео материалдарыңыздарды жөнөтсөңүздөр болот. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар.